Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар каналынын көрүүчүлөрү, сак саламатсыздарбы? Бүгүн сиздерге Ошко жакынкы Фуркаттан сатыла турган дагы бир жерди көрсөтөбүз. Дарегине назар салыңыздар, Оштон аркадан чыгып, Фуркатты көздөй келе берет экенсиздер. Фуркат айлампасынан Т бурулуштуу тарапка жүрөсүздөр. Балалык балдар бакчасы. Ага жанаша эле Ашуу кичи маркетинен оң тарапка, мына унаа чыккан тарапка жүрөт экенсиздер. Биринчи эмес, экинчи көчөдөн, Аскар Шакиров көчөсүнөн ылдыйга жүрүп кирип бара бересиздер. Болжолдуу мына ушул тарапка барасыздар. Тосмосу тосулган, багы менен жер сатылат экен. Даптаяр. Кааласаңыздар, ылдыйкы тараптан айылдын акыркы ченинен дагы кирип келсеңиздер боло берет. А кааласаңыздар, жогорку тарабындагы мечиттен, медресенин капталынан дагы кирип келсеңиздер боло берет экен. Кана, жүрүңүздөр. Каалаган жагыңыздан келиңиздер. Ашуу маркетинен бурулуп, биринчи эмес, экинчи көчөгө жүрөт экенсиздер. Аскар Шакиров көчөсүнөн сол тарапка, тагыраагы Т тарапка ылдыйга 250-300 метр жүрсөңүздөр, сол тараптагы мына бул узунунан ограждениясы тосулган заборго келет экенсиздер. Бул жерден арыраак жүргөн болсоңуздар, азык түлүк дүкөнүнө, андан ары кайчылаш жолго, андан ары ылдыйкы тарапка чыгып кетсеңиздер боло берет экен. Сатка коюлган жерге мына ушул азык түлүк дүкөнүнө жетпей эле сол тараптагы ачык турган чакан воротага келе берет экенсиздер. Кыскасы, ээси бүт маалыматты бизге берди. Сиздерге ушул жерден дароо жер тууралуу баяндап айтып бере берейин. Бул жер узун туурасы 32ге 16 экен, эң кыска жери. 5 сотук жеримди сатка коем. Кыскасы, мына ушул забору даяр, ичине дароо үйдү салып, коргонду кылып, бакты кылып жашай берсе болот деп айтты. Бул жагы алдыңкы тарабы тетиги мамычага эгилип турган теректерге чейин экен. Азыр ичкерки тарабындагы көрөбүз. Мына бул заборду көрүп атасыздарбы? Тосмону. Пескоблоктор менен тосулуп, тумбалары куюлуп, жогорку тараптардагы бүт баары тосулуптур. Жамгыр кирбесин, кар кирбесин деп. Сиздер болгону ходду ачат экенсиздер, кенен воротаны. Анан ичкерки тарапка үйдү кура берет экенсиздер. Көчө тарабы 32 экен. Андан забордон бери 1,5 метрден кийин агын суу өтүптүр. Мамычалар, көчө жарыктар, көчөгө мына шебендер дагы төгүлүптүр. Келе бересиздер эми Аскар Шакиров көчөсүнө. Кана, жүрүңүздөр. Бул жагы жана сиздерге айткандай узуну көчө тарабы 32. Мына ушул воротанын сол тарабына келет экен. Ворота бул тарапта калып кетет. А бул жагы болсо забор тарабы сиздердики экен. Туурасы болсо 16, жана айткандай. Мына ушул жерден кирип келе бересиздер. Келсеңиздер, ээси сиздерди ушул жерде тосуп, экрандагы тептегиз багы менен, суусу менен болгон жерди сиздерге айтып көрсөтүп берет экен. Жер сатыкта, документтери бүт баары жайында экен, ээсинин атында экен. Келсеңиздер, көрсөтүп, өткөзүш керек болсо өткөзүп да берет экен. Мына мындай мөмө берип жаткан шабдолуулар, кокон келес, андан ары алма. Бул жагында болсо, көчө тарабында болсо баягы кичинекей келестерден тетиги терек тарапка чейин кете берет экенсиздер. Бул жердин арткы тарабы дагы тосулуптур. А мына бул Аскар Шакиров тарабы, көчө тарабы дагы тосулуптур. Болгону бак кыласыздарбы же үй саласыздарбы, болду. Салат экенсиздер, кенен воротаны ачасыздар. Мына ушундай. Суу, свет, жол кандай десеңиздер, забордун эле аркы тарабынан баш булактын суусу өтүптүр. Ушул эле жердин суулары өтүптүр, таза суу дейсиздер. Агын суу десеңиз, мынакей агын суу, көчөттөр көктөп турат. Светтер келген. Бул жерден мектеп, садик, бала бакчага деген болсоңуздар, жанакы Фуркаттын айлампасына барсаңыздар, садикке барасыздар, мектепке барасыздар, кааласаңыздар шаарга барасыздар дегендей. Кааласаңыздар, Бишкек тарапка дагы барсаңыздар боло берет экен. Уже клиенттер келди, мынакей. Бир катар сурап атат. Эми экранга номерди камтыйбыз, чалып сүйлөшөсүздөр. Баасын айтайынбы? Баасынычы? Азыр мына жазга чуук элде акча бир аз жогураак, мен жакын эле кылып айтайын. Бир аз кеми бар, аны эми келсе, кардарлар келип көрсө, жаккан болсо анан сүйлөшөбүз деди. Сүйлөшөт экенсиздер. 32 бул жагына өлчөйсүздөр. Бул тарабы болсо арткы сосед тарабы 16, жогорку тарабы болсо андан бир аз узунураак экен. Келип көрөсүздөр, кыскасы. Өлчөйсүздөр, документин көрөсүздөр дегендейчи. Мына ушундай. Кааласаңыздар, Ашуу маркетинен кириңиздер. Кааласаңыздар, мына ушул Фуркаттын эле акыркы ченинен оң тарапка бурулуп, экинчи көчө менен чыгып келе бериңиздер. Азык түлүк дүкөнүнүн жанына келет экенсиздер. Мына бул тосмону эстеп калыңыздар, соодаңыздарды берсин, ыраазы болуңуздар. Чалып сүйлөшүңүздөр. Мындай жерди таппайсыздар.